Ассаляму алейкум, туугандар, амансыздарбы, кандайсыздар? Баарыңыздарга Ош областынын Ноокат районунан чоң салам айтамын. Бүгүн 2022-жылдын 8-октябрь күнү, апта аяктап калды, аптанын алтынчы күнү. Туугандар, мен силерге ушул Ноокат шаарындагы бүгүнкү эртең мененки валюта курстарды тааныштырайын. Андыктан биз менен бирге болуп туруңуздар, туугандар. Каналды колдоо иретинде бөлүшүп, ушул видеобузга лайктан басып, эгерде биздин каналга катталбасаңыз, катталып койсоңуз, биздеги акыркы жаңылыктарды көрүп турасыздар. Анда эмесе кеттик, эртең мененки курстар кандай болду, сиздер менен биргеликте байкап чогуу көрөлү. Бул чыгарылышты, туугандар, Байчун банктан баштайбыз. Бул жерде сатып алуусу доллар 82,50, евро 80 сом 30 тыйын, рубль болсо 1,31 экен. Азия банк: доллар 82,60, евро 80 сом 70 тыйын, рубль болсо 1,31 экен. Доскредо банк боюнча айтсак, доллар 82, евро 80 сом 50 тыйын, рубль болсо 1,28 экен. Эко Исламик банк: доллар 81, евро 78,50, рубль болсо 1,29. Финка банк: доллар 82,50, евро 81, рубль болсо 1,30. Бакай банк: доллар 83, евро 81, рубль болсо 1,30. Коммерциялык Кыргызстан банк: доллар 81,20, евро 79,50, рубль болсо 1,30. Бүгүнкү 8-октябрдын Ноокат шаарындагы эртең мененки валюта курстары ушундай болду, туугандар. Буюрса, сиздерге алдыда түшкү курстарды дагы көрсөтүшкө аракет кылабыз. Андыктан биз менен бирге болуп туруңуздар, колдоодо болуп туруңуздар.